Салам бизнес партнерлор, мен азыр сиздерге прямой эфирде кантип көрүүнүн кыска жолун көрсөтөйүн. Мынакей биз мисалы үчүн бир прямой эфирге кирип алсак, көп эле айтышат да, интернет слабый, айылда жашайм, көрө албайтам дейт. Биздин прямой эфирлерибиз постоянно сакталат. Эфир сакталат. Ошол эфир сакталганда көрсөңүз болот интернетиңиз эгер слабый болгон болсо. Дагы бир эмени көрсөтүп кетсем, мынакей оң жакта 3 точка бар, ошо 3 точканы басып, скорость воспроизведения дегенди басып, мынакей 1-5 кылып алабыз. Ошондо бул эфирди сиз мисалы үчүн 1 саат 17 мүнөт болгон болсо, сиз 40 мүнөттө көрүп бүтөсүз. Убактыңыз дагы кенем болот и интернетиңизди дагы эконом кыласыз. Биздин терминде сетевой бизнес терминде буну подушка деп коет. На самом деле бул жакка мен бул Мирайда жасаган мээнетиме тартып кие албаймын. Мага компания так бербейт. Ошон үчүн ушул нерсени дагы көбүнчө айтып кетсеңиз деп болот. Жана сетевой бирөөнүн аузунан акча жеткесин дагы харам экен да дегенде эч кандай деп мен сразу айткан жерге кетем. Мисалы үчүн мен асылкан директорскийди айтканда менин атырым болгону миң эле бал болчу, мен эч ким эмес болуп калгам да. Эч кандай звание, статус жок. Сенде дагы ошо атырып жүрүп калгам. Ошондо да духуңчу кеткиң келипсиң болгонбу? Нет, наоборот эметкем. Себеби я сама виновата в этом. Мен убагында иштебей калганмын. Ошол маалда вообще иштебей жүрдүм. Бирок болушунча Асылкан менен иштеген аракет. Бирок ооба мен укамын Асылкандын командасы менен аябай катуу иштеди деп айгерим айткан. Катуу ошо командасынын өсүшүнө көп неме менен Никанын пайдасы тийген. Менин фишкам негизи жаш лидер өстүрүш үчүн аларды. Көрдүңүздөрбү? Ушунтуп эле шылтоо таппастан көрүп алсаңыздар болот прямой эфирлерди. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Каналга подписаться болуп лайк басып коюңуз.